Канчабызга эмне себептен жооп берди? Төрагалык кылуучу судья иш көлөмдүү, иш менен тааныш керек. Жаңы жагдайлар боюнча тийиштүү запросторду жөнөттүк, биз ишти изилдегенге убакыт керек деген жүйө менен 21-августка сот процессин жылдырды. Биздин адвокаттар берген убакыт 3 ай, 4 ай мурун берилген. Жаңы жагдайлар боюнча прокуратурага 5 ай мурун берилген, бирок дагы бир ай бизге убакыт керек дегени бизге түшүнүксүз болуп атат. Анын себептерин биз билбей атабыз, бирок сот ушундай чечим чыгарды: 21-августта иш уланат. Саат канчада? Саат 4кө, 21-августка саат 4кө жылдырылды. Убакыт жетишти? Расмий аргументи соттордун: иш объемный көп, иштин ошо ийне жибине чейин изилдеш үчүн бизге убакыт талап кылынып атат деп бүтүмүн чыгарды. Эми бул иш иликтенген иш да, жанагы жаңы жагдайлар боюнча. Жаңы жагдайлар боюнча биз ушул беш жаңы жагдай боюнча бергенбиз, кийин алтынчысын да кошконбуз.